Рассела первая синего угла, весовой категории 66 килограмм, росту 68 сантиметров. Ему 24 года. Он является мастером спорта по ММА. Чемпион Кыргызстана по ММА. Чемпион Азии по ММА. Профессиональный рекорд. 7 побед, 3 поражения, 0 ничьи. Бойцовский клуб Академия ММА Гермес Профи. Тренер Ниязахунов Руслан Александр Войнов. Абдыхара Али. Справа от меня, боец в красном углу, весовой категории 66 килограмм, росту 66 сантиметров. Ему 25 лет, мастер спорта по боевому самбо, победитель Республики Таджикистан по боевому самбо, бронзовый призер чемпионата Республики Таджикистан по ММА. Профессиональный рекорд, 3 победы, 0 поражения и 0 ничьи. Команда Рудоку, тренер Рачабов Хасан. Встречаем Мавлянов Коби. Демек, биз өзгөчө дегенибиз мына ушул мекендешибиз Алимардан Абдыкаровдун дагы рингге чыгуусун айткан болчубуз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, Алимардан Абдыкаров өзүнүн салмагындагы Кыргыз Республикасынын эң мыкты ушул мушкерлеринин дагы бири. Ал Fight Time-га же болсо ушул Шердокко чейин кирип барган спортчу. Бул эми ушул Алимардан Абдыкаров тууралуу дагы биз баштайбыз. 24 жашта албетте ушул өзүнүн курагында мыктылардын бири десек болот. Ал боюнун узундугу 168 сантиметр. Ушул Кыргыз Республикасынын ММА боюнча чемпиону жана ММА боюнча Азиянын дагы чемпиону аталган Алимардан Абдыкаровго каршылыкты Кабылжон Мавлянов кандайтип мактап бүткүчө эле ага коргонууну кое албай калган дагы Өзбекстандын Таджикстандык спортчуну көрө алдык. Чындыгында эле Алимардан Абдыкаров менимче ушул жергиликтүү элдин дагы бүйрүн кызыты үчүн келгенин жакшы билебиз. Мекендешибизди жеңиш менен куттайбыз. Ал профессионалдык рингде менмин деген күчтүү спортчулар менен дагы кез келчүргөн 10 беттеш өткөрүп анын 7-синде жеңишке жетип 3 ирет ошол жеңилүү ызасын дагы тарткан. Демек Алимардан Абдыкаровдун бул кармашы дагы өзгөчө болду. Техническим нокаутом победу одержал Абдыкаров Алимардан. Чындыгында биз Алимардан Абдыкаровдун жеңишке жетеринен эч кандай шек жок болчу, бирок мынчалык эрте деп дагы күткөн эмеспиз. Кабилжан Мавляновдун дагы ушул буга чейинки жеткен ийгиликтери терең болчу, бирок албетте ким менен кез келгенин эми гана түшүндүү болушу керек. Мекендешибизге алдыңкы беттештеринде дагы ийгилик каалайбыз. Дагы биз ушул